Урматтуу кесиптештер, залдан туруп эле сессия жүрүп атса дагы, улам улам чакырып эле «Кел, бери кел» дей бересиңер. Анан телефон чала бересиңер, сессия болуп атканда деле телефон чала бересиңер. Бир аз ыңгайлуу жагдай түзүш үчүн силерге айттык, саат 3:30га баарыңыздар жыйналсаңыздар, баарыңыздарга бирдей эле жооп берип коеюн. Себеп ар кимиңиздер чаласыздар бир эле суроо менен. Ошондуктан мындан ары карай ушундай кылып иштешсек, кандай бир маселе боло турган болсо, биздин катчылыкка чыксаңыздар, бир убактыны белгилесек, баардыгыбыз чогуу туруп жооп берип койсок, сиздерге да жакшы болот, мага да жакшы болот. Угуп атам, кандай суроолоруңар? Саламатсызбы, Азаттыктын Айбек Үйбосунов. Менин эки суроом бар эле, мүмкүн болсо кезек кезеги менен узатып алайын. Биринчиси, албетте, бүгүнкү күндүн негизги темасына айланып аткан прокуратуранын маалыматында айтылган төрт кылмыш иши боюнча. Төртөө экен. Саясий куугунтук катары сыпаттасак болобу? Төртөө. Эмне деп айтат элеңиз? Төртөө экен. Төрт белгени келтирип атат, анан эки иш деп айтып атышат. Эми азыр белгисиз болуп. Эми азыр кандай деп келтиришсе, ошончо келтире берет, алардын укугу бар. Себеп Кыргызстанда конституция иштебейт деп качандан бери айтып келатам. Убактысын карап отуруп, мындай бир каникулга чыгаарда же бир кандайдыр бир маселе болуп калаарда чыгат да ушундай. Эми мен дагы силер сыяктуу, мүмкүн, силерде маалымат көбүрөөк болсо керек, силер сыяктуу мен да залда отурганда бүгүн уктум. Мындай дейт да, 36-берене деп айтып атабы, адамдын атайлап кылмыш жасаганга каражаттарды же куралдарды издебөөсү дейт, же ылайыкташуусу. Атаң көрү, ушул өлкөдө 30 жыл деп айткандан бери ушу менден артык «Конституцияны бузбагыла, конституциянын алкагында жашагыла» деп кыйкырган менчелик киши болбосо керек. Конституциялык сот дагы менчелик ошо конституцияга чакырбаса керек. Эми мындай, бул беренелерди мындай эле коелу. Анан 278 деп айтты дейт, массалык башаламандыктар дейт. Атаң, эми аман эле болосуң. Мындайча айтканда, баарына Жараткан бар, Жараткандын алдында эч ким жоопкерчиликтен кутула албайт. Мен сурабадымбы жана, эмне деген доомат коюп атат, абаны көп жутуп коюп атамбы же суу көп ичип атамбы же Бишкектин көчөлөрүндө көбүрөөк жөө басып коюп атамбы, эмне деген дооматы бар деген дооматка мына ушуларды келтиришиптир. Бийликти күч менен басып алуу деп мен канча жолу айтам, айланайын, эшигиңди ачып койсо дагы, сүйрөсөң да кирбейт. Өздөрү айтып атпайбы, Мадумаровго канча сунуш кылдык, такыр болбой атат деп. Анан кантип анан бийликти күч менен басып алуу? Чакырса барбаган жерге мен күч колдонуп барам. Бийликтен аша чабуу деп 338. Менде кайсы бийлик бар экенин силер айтып берсеңер, мен ошону менен колдоноюн. Бериңиз. Жана саясий деп айтканга болобу дегениңизге, бул 100%дан 100 эсе көбүрөөк саясий. Бул жерде тек гана саясат, саясат, дагы бир жолу саясат, ошол. Экинчи суроо дагы узатып алайын. Буга чейин ушул бир жылдай болуп калды, анда дагы башкы прокуратура ушундай эле аракет көрүп, анда Жогорку Кеңеш депутаттары уруксаат берген эмес. Андан бери убакыт өттү, көп нерсе алмашты. Бул жолкусунда кандай сценарий менен кетиши мүмкүн? Билбейм, алардын оюнда эмне бар экенин билбейсиң, кандай даярдыктарды көрүштү, канчалык сыр сактай алышты, канчалык кишилер менен сүйлөшө алышты, макулдаша алышты. Бирок сиз туура айттыңыз, убакыт өттү. Убакыт өтөөрү менен биздин Жогорку Кеңештин депутаттарынын дагы саясий дагы, мындай бир кесиптик дагы былтыркыга салыштырмалуу быйыл башка, быйыл бир топ жогору. Ошондуктан кандай чечим кабыл алат, аны айтыш кыйын. А вот вы сказали, что Сиз кайда? Кактус Медиа, Гулиза. Поступали ли какие-то, возможно, предложения неформальные к вам, чтобы вы От кого? Ну, со стороны властей, чтобы вы много не говорили, не критиковали их? Может быть, что-то такое? Вы знаете, они очень завуалированы же. У нас есть некоторые представители, которые говорят практически на каждом заседании комитета, вы же это слышите же. Это от кого? Чей голос? Дальше. Какие ваши дальнейшие действия? Что вы будете делать? Как будете защищаться? Или просто оставите на самом Как и в прошлый раз. Пусть делают, что хотят. Пусть делает. Пока на что у них сил хватает, пускай действует. Пускай всему придет конец. Есть предположение, что вас могут задержать. Вы готовы к этому? На все я готов. Человек, когда рождается, он должен быть на все готов. Когда человек идет в политику, он должен быть готов на все. Когда человек делает бизнес, и он должен. Человек делает, если журналистикой занимается, и он должен быть готов. Все должны быть готовы. Да, Аида Джумашева, 4 KG. Адахан Кимсанбаевич, скажите, пожалуйста, вы говорите, что это связано как бы с политикой, да, уголовное дело и так далее. Но связано ли это, получается, с вашим мнением и с вашим голосом по Кемпирабаду? И если есть предпосылки, ну, к этому, да, то есть говорили и о том, что Исхак Абсаматович тоже должен проходить по этому делу, то есть ему не предъявляли никаких обвинений? Ну, Исхак Абсаматович, я не знаю, предъявляли или нет. Если да, тогда сегодня должны были озвучить. Безусловно, и не только Кемпирабад. Здесь и казино, здесь и легализация капиталов, здесь и некоторые межгосударственные соглашения, здесь и другие вопросы есть. Так что моя личная позиция категорически не совпадает с нынешней властью, что само по себе достаточно страшно для них. И каждый день говорить о тех недостатках, о тех нарушениях Конституции, для них это как бельмо в глазах. Последний пример вам по 44 статье Конституции, что на опережение сработали, но опять-таки очень безграмотно подготовили ответ и разъяснение Конституционного суда. Говорит, тогда, когда у государства появится возможность, он имел в виду вот это, вот так они же толковали 44-ю статью Конституции, но при этом есть закон о введении в действие Конституции. Там четко написано, что данная статья, именно 44-я статья, часть 3, вступает в силу с 1 января 2023 года. Это четкое указание. А вас еще не вызывали никуда? На Куда? Вопрос? Если вы помните, буквально 2-3 дня назад Конституционный суд какое-то объяснение давал, что возбуждение уголовного дела не потребует согласия парламента. Помните, да? Буквально 2-3 дня назад. Это лично для Мадумарова было подготовлено. Вот этот Конституционный суд на сегодняшний день, к сожалению, к большому сожалению, она тоже превращается в инструмент воздействия, в инструмент давления в руках власти. Мы можем говорить о том, что Конституционный суд как самостоятельный орган, а судебная система вообще в целом, к сожалению, оказывается под жестким контролем сегодняшней власти. То есть раньше, как Садыр Джапаров говорил, если раньше было три ветви власти, теперь их нету, теперь я один. Если вы помните, он 2 года назад так заявил, так? И вы тоже помните. Вам тоже боязно писать, наверное. Я просто напоминаю вам. Но пока еще не вызывали, да, на вопрос? Я сегодня узнал. Я говорю, что сегодня. Я же еще из зала не выходил. Говорит, у нас буга чейин айрым парламент айрым депутаттарга жоопко тартууга уруксат бербей койгон учурларды биз билебиз, да. Айрым эмес, эч кимди, бир эле маселе каралган, башка эч ким карала элек. Жок. Анан кандай? Бир эле Мадумаров экинчи жолу келип атат. Бул жолу эми кандай? Мен азыр жооп бердим, бир жараткан билет. Буга чейин, Жалбай Баймуратова, буга чейин сизди былтыркы күзүндө айткандай, эл өкүлдөрү колдоого алган эмес, тескерисинче, жоопкерчиликке тартпагыла деп өз пикирлерин айтышканда, бул ирет кандай болот экен? Мен ушуга эле үчүнчү жолу жооп берип атам. Ахан Мусабаевич, болуп Азаттан. Азыр айтпадым, ошону эле азыр эле айттым. Ахан Мусабаевич, буга чейинки ошол менин кесиптештерим айтып аткан иште ошол чек ара маселеси боюнча айыпталды эле. Анан азыр массалык башаламандыктар деген берене кошулуп атат. Биз билген, бул боюнча Кемпир иши менен бир катар адамдар азыр камакта отурат. Ушул жерде сизге дагы кемпир абад боюнча тиешеси болушу мүмкүн? Мүмкүн эмес, бул 100%, 100%. Кемпир Абад маселесин мен күн сайын көтөрөм, эске да салып кетип баратам. Кемпир Абад маселеси бул могул бийликтин түбөлүктүү маңдайына жазылып калган кылмыш болот. Анан булар ойлогон, ушундай кылмыш ишин козгоп койсок, анан антсек мынтсек көпчүлүгүнө окшоп унчукпай отуруп калат деген. Жок, андай эмес. Адамдын башында бир жашоо. Мен айтам, колуңардан келгенин жасап алгыла да, керек болсо күндү батыштан чыгарып алгыла, бирок менин пикирим кылдай кыйшайбайт, кылдай кыйшайбайт. Кемпир Абад туура эмес чечилген. Кемпир Абад боюнча камакта отургандардын бүтүндөй баары мыйзамсыз отурат. Кемпир Абад бул эч качан булардын тарыхынан өчпөйт, бул көтөрүлө берет. И эртеби кечпи мунун акыйкаттыгы, чындыгы чыгат. Мына бүгүн, тилекке каршы, эгерде биз мыйзам менен, кагаздар менен иштей турган өлкө болгонубузда, бүгүн эле булар доомат коюп келаткан Исхак Разаковдун мезгилинде, Султан Ибраимовичтин мезгилинде, Турдакун Усубалиевичтин мезгилиндеки окуяларды айтып атпайбы, ошондо эле чечилип калган. Кызылдай жалган, кызылдай жалган. Эмне үчүн соңку сөз беребиз деп алдап алдап келип, ушул маселе каралып атканда соңку сөздү бербей койду Мадумаровго? Себеп ошол документтерден чочулайт баары ушундай. Демек, 278-берене менен ошо Кемпир Абад иши боюнча сизге дагы айып тагышы мүмкүн деп? Бул мындай, айыпты, иним, сизге да тагып койсо боло берет азыр, сизге да тагып койсо болот. Себеп мына ушундай маалымат таратып атып, ушул маалыматтын так эмес экендиги жөнүндө жарыя салды деп туруп, сизге да тагып койсо жараша берет. Бул ошол Кемпир Абад жөнүндө сөз козгогон кандай киши, канча киши болсо, ошонун баарына тагып койсо жараша берет. Бул ушундай берене, керемет берене да. Бизде конституцияда адам, кыргыз жараны өзүнүн пикирин ачык айкын жайылта алат жана өзүнүн тутунган принциптерин жана түшүнүктөрүн күч колдонуу менен эч ким өзгөртө албайт дейт. А орусчасы мындан да катуураак жазылган: свобода слова — это абсолютная свобода, это абсолютное право. Вот булар үчүн ушундай да. Булар үчүн эми аларды түшүнбөсө, аларды окубаса, аларга кайрылбаса, болбосо кечээ кандай дейсиңер, ушул Бишкек шаарында 13% катышты шайлоочулар Ленин районундагы шайлоодо. Карабайсыздарбы, ошол жердеги эле шайлоодо бир азамат ошол жерден топтоп элем деп, «Газпром» курган мектепте добуш бере турган участокты, канча миң шайлоочу бар ошол жерде, мына баарын бөлүп, эки жакка ыргытып, анан шайлоочулар барып өздөрүнүн участокторун таппай калып атпайбы. Айттыбы сиздерге ушун боюнча? Жок. Ушундай бир жигиттин топтой ойногону ошончо 2000ге жакын кишинин кызыкчылыгынан жогору туруп атат. Ушул өлкөбү? Анан ушул кандайдыр бир мыйзам ченемдүү же мыйзамга баш ийген өлкө ушундай болобу? Шайлоочунун укугу ошол жерге барып шайлоого. Жок, бүгүн футбол ойнойбуз деп болгондо дагы ошол шайлоочуларды эскертпей туруп, ушундай өлкө болуп калатабыз да. Кечээ мына кимиңиздер катыштыңыздар, көрдүңүздөр, билбейм, Актан Арым Кубаттын «Эсимде» деген фильмин көрдүңүздөрбү? Кимиңиздер көрсөңүздөр, ошол жерде көрүп атасыздарбы, бир айылды бир эле көпөс бийлеп атат. Милициясы дагы ошол жерден тамак ичип, милиция дагы көзүн жалдырап, жоголчу десе чуркап чыгып кетип жоголуп атат. Башкасы деле мына ошол айылдын баары унчукпай бир ошол жигиттин көзүн карап, ошол жигиттин каалоосу менен жашап атат. Ошол фильмден деле сабак алса болчу да, бирок албайт булар дагы. Атым Темирбек, АТЖ. Суроо мындай да: силердин тарапташтарыңар жазып атышат да, биз чыгабыз, ушундай обращение бар да, жазып, комментарий берип, ушинтип жазып талкуулап атышат. Ошо сиздин көз карашыңыз? Мен бир да бир мен көрө элекмин, уга элекмин. Көрүп атасыңар, мен залда отурам. Өтө маанилүү маселелер каралып атат. Азыр эле мына массалык маалымат каражаттары жөнүндө баягы жалган маалымат таратуу деген. Мыйзам тегерегинде эмне болуп атат? Ошондуктан менин колум тие элек, мындай чыгып карай элекмин, көрө элекмин дагы. Кымбат Амир кызы, негизи эле бүгүнкү жагдайды сиз кандай баалайт элеңиз? Жеке ошо Мадумаров аркылуу жалпы эле парламенттин оозун жабуу, парламентти тебелөө аракети болуп аткан жокпу? Анан кесиптешиңиздерге мындай кайрылат белеңиз башка депутаттарга? Себеби сиздеги окуя баардык депутаттардын башына келип калышы мүмкүн. Сократты ушундай кылып соттогондо баласын алып отурса, аялы сурайт да: «Сен унчукпайсың, эмнеге жок дегенде акыркы сөздөрүңдү айтпайсың?» — десе, Сократ айтканда: «Өмүр бою айтканга караганда көбүрөөк сөздү азыр айтмак белем», — депчи. Түшүндүңүз да? Ушул кезге чейинки айткан сөздөрүмдү кайра кайталоонун кажети барбы? Вы вот всю дорогу в Жогорку Кеңеше критикуете власть, не скрываете этого. Но почему сейчас, по вашему мнению, вот такое заявление? Почему вас обвиняют в этом? Почему именно сейчас? Ну, надо же что-то находить. Если в стране все замолчали и один человек не хочет молчать, то с ним же тоже надо. Это связано вот с последним заседанием, где вы обсуждали новый закон о СМИ? И СМИ в том числе. Я же перечислил на кыргызском языке, перечислил и казино, и легализация капиталов. Там легализация капиталов, что было написано? Даже мы, граждане, не имеем права спрашивать, если у него есть в зарубежных банках счета. Мы не имеем права спрашивать, откуда. Так ведь? Вы же ознакомились, наверное, с этим законом? Во всяком случае, проектом. И почему Бүтүн Кыргызстан категорически против выступал? Потому что этот закон полностью легализует казнокрадов, воров за последние несколько лет. Вот это узаконили они. На что сегодня даже вчера мыслящие по-другому люди уже начали по-другому смотреть конкретно на Мадумарова. Почему? Потому что и им тоже было выгодно этот закон. Потому что и у них тоже не будет спрашивать, откуда теперь. Дальше. Но в целом вы готовы к тому, что вас могут вызвать на допрос и там? Я только что на кыргызском языке говорил: если ты пошел в политику, то должен быть готов на все. Мы готовы. Буга чейин дагы сизге айып таалып, Жогорку Кеңеш депутат комиссия түзүлүп, аны четке каккан болчу, макулдук берген эмес проектторго. Бул ирет кесиптешиңиздерден кандай чечим чыгарат деп, кандай божомолду болуп атат сизде жана кандай чечим? 15 мүнөттүн ичинде төрт жолу бердиңер ушул суроону. Жаңыдан. Анан калгандарына шаршен болуп калбаймынбы, кайра кайра кайталай берип? Кайталайбыз. Эгер кааласаңыз, жооп бербей деле койсоңуз болот, эгер кайталанып калса. Ар бир чечим ар бир кишинин өзүнүн айырымда. Анан мен жана айттым, өткөн жылкы Жогорку Кеңеш менен азыркы Жогорку Кеңештин айырмасы бар. Укуктук тарабынан дагы, тажрыйбалык тарабынан дагы, башка тараптан дагы азыркы Жогорку Кеңештин көз караштары дагы, түшүнүктөрү дагы бир кыйла жогору. Ошондуктан кандай чечим кабыл алат, ал Жогорку Кеңештин өзүнүн колунда. Дагы? Эгерде Жогорку Кеңештин чечими сиз ойлогондой болбой калса, негизи эле тергөө адилеттүү жүрөт деп ишенесизби? Кыргызстанда тергөө адилеттүү жүрөт же сот адилеттүү болот деген кишиден өткөн, түшүндүңөр э? Андан өткөн ким бар? Андан өткөн бир жанагы бир жумшагыраак сөз табайын деп атам, бир андан өткөн аңкоо киши болобу? Ушундай Кыргызстанда сот бар, Кыргызстанда таза жүрөт, Кыргызстанда таза чечим кабыл алынат дегенге мына ушул жерде отурган силер өзүңөр кол көтөргүчү, канча киши ишенесиңер? Жок да, мына бир да киши жок. Мен деле силердин бириңермин да, баарыбыз бир коомдо жашап атабыз да. Анан мен эле башкача ойлобойм да, мен да силер менен 100% макулмун да. Бизде адилеттүүлүк деген түшүнүк жок бизде, аны унутуп коюш керек. Андай маселе болуш кыйын. Бул маселе эмнеден күчөдү, билесиздерби? Мынау жүргүзүлүп аткан же болбосо мыйзам долбоорлору киргизилип атканда көп көп нерселерди катылып коюлат. Ошолорду мен сурайм. Мына азыркы эле тергөөнү баш прокуратурадан алып атат, байкуштар тымпыйып отурушат. А бир жыл башта эле ушул бизге аябай керек, ушуну менен реформа жасайбыз, биздин бутубузду колубузду байлабагыла деп кыйкыргандар бүгүн жок, болбойт экен деп теңирден тескери. Вот түшүнбөйсүң аларды таптакыр. Мен суроо бербедимби? Бир жыл 2 ай болуптур ушул мыйзам иштеп атат. Ушуга былтыр эле кыйкырып аттыңар эле, быйыл эмне болду деп сурап атпаймынбы десем, баштарын жерге салат, баштарын жерге салат, жылмайышат. Кожоюн айтты дегенди айта албайт да. Ушундай да, ушундай бир алсыз, ушундай бир эрксиз, ушундай бир туруксуз мамлекеттик органдар өлкөнү кай жака алып барат, кудай сактасын. Кечээки кыйкырып жактап аткан нерсесин бүгүн коргой албайт. Мен айттым, эгер бир айдан кийин ката кетирип коюп турбуз, бул нерсе баш прокуратурада калыш керек экен десе, кандай жүз менен келип? Бирок алар келе берет, анан дагы кыйкырып чыгышат, каталыгын өз убагында сезген эрдик эмеспи деп туруп. Ушундай элбиз да, эмне кылабыз дагы? Какие ваши прогнозы относительно следующих шагов правоохранительных органов в отношении вас? Вы знаете, в логичном государстве что-то предсказывать — это неблагодарное дело. Я же говорю, у нас алогичное состояние, ситуация алогичная, абсолютно не соответствующая ни по стандартам в сфере законодательства, ни по человеческим измерениям. Она не соответствует ни той, ни другой категории, к сожалению. Сиз, Адахан Кимсанбаевич, учурда бийлик башындагылар ынтымакка келели, өткөн кеткенди кечирели деп атышат. Бул ушундай эле ыкмалар мурдагы президенттерге катары да колдонулуп жатат. Анан эгер сизге иш козгоп, андан ары укук коргоо органдарына алып кетип, сотко чейин тарта турган болсо, бул өлкөдө коомдук саясий кырдаал өзгөрүп же бир начарлап кетиши мүмкүн эмеспи? Сиздин дагы тарапташтарыңыз бар да. Эми тилекке каршы ушундай болуп калды да. Өткөндө өзү жыйнап турбайбы жанагы блогерлерди жыйнап, менин тарапташтарым менен деп атпайбы. Ошондон кийин аябай күчөбөдү. Мен айтпадымбы, аябай жакшы жыйын өткөн окшойт ошол жерден деп. Ал эмес, анча мынча аларга кирбеген кишилердин дагы күчөп баратканын сезип атпаймынбы мен комитеттин жыйындарында. Күчөп кетеби, күчөбөй кетеби, мен дагы бир жолу айтам, ал мындай бир менин колумдагы иш эмес. Көз ачылып жумулганча, кирпик ирмелгенче эмне болорун жараткандан башка эч ким билбейт. Анан биларман болуп бир нерсе айтып коюш ал менин мүнөзүмдө эмес. Кандай болсо ошондой болот. Эл кандай кааласа ошондой болот. Мен айттым, ушул кезге чейин айтып келгенмин. Ар бир мамлекет, ар бир эл өз тагдыры үчүн күрөшсө гана ошол эл бактылуу болгонго укугу бар деп. Чындык үчүн күрөшкүсү келеби, күрөшсүн. Жок, мага чындыктын кажети жок дейби, жата берсин. Өз укугу үчүн күрөшкүсү келеби, күрөшсүн. Күрөшкүсү келбейби, жок. Мына кечээ 13% шайлоочу катышты деп атабыз. Демек, 87% кишиге баары бир деген сөзбү? Баары бир экен алар. Ошондой да. Анан келгендерин дагы көбүн азыр көрүп атабыз, канча акча алып келип аткандарын, канчадан. Эми ушундай коомго бирөө алдын ала бир нерсе болот деп айтыш менимче туура эмес болуп калат да. Дагы ошол жалпы маалыматка караштардын бирине могу жыйындын төрага башкы прокуратуранын сунушун айтардан мурда сизди чайга чакырганын айтыпсыз да. Ошол боюнча жалпыбызга айтып өтсөңүз, анан сиз жолуксаңыз, балким аба азыркыдай болбойт беле? Бул залда. Ооба. Залда, ушул залда, ушул залдын ичинде, ошол жерде, ошол имаратта. Анан бир эки ооз сөз бар экен дегенден барсам, ушундай ушундай билдирүү келди деп. Мен айттым, эми сары майдай катып отурасыңар, аны эртерээк айтпайсыңар. Мен азыр айтам деди, ошо кезексиз кириш керек деди, айта бер дедим, кеттим. Чыкты, айтты. Аралыгы канча убакыт? Залдын ичинде, ушул жерде. Балким ошо чакырганда барсаңыз, абал азыркыдай болбойт беле? Ал эмне деген? Эми сизге алдын ала сүйлөшөйүн деген турбайбы деген. Эмнени сүйлөшөт? Сизге баягы сүйлөшөйүн деп чакырган турбайбы мен сизди жолугушууга. Сиз баада болгондой айтыпсыз да, каалаганын кыла берсин деп. Түшүнбөдүм такыр. Суроону кайра айтып бересиз. Ошол башкы прокуратуранын сунушун айта калганыбызда, жалпы жыйындачы сизди жолугушууга чакырыптыр. Сиз барбай коюпсуз дагы. Бардым деп атпаймынбы, ошо залдын ичинде деп атам мен. Түшүнүктүү. Чайга чакырды дегенде эмне, бир жерден тай союп чакырды дейсиңер. Ошол залдын ичинде. Дагы? Комитет жыйынында көптөгөн, жогоруда айтып өтпөдүңүзбү, мындай талаш тартыштар болуп калып атат, кайым айтышуулар болуп калып атат да. Анан депутаттардын сиздин мындай сунуштарыңызга, ой пикирлериңизге каршы чыгышы эмнеден кабар? Буйрукта. Кимден? Алат да. Менден жакшы билесиңер, садагаларым. Ай, менден жакшы билесиңер. Мындайда, жигиттер, кыздар, мындайда, жигиттер, кыздар. Эгерде биз өзүбүздүн пикирибизди айта албай, бирөөнүн айттырып жашап баштаган болсок, демек, бул коомдун бүткөнү. Бул коомдун бүткөнү. Абдан ушундай бир эмне болуп калды. Бийлик тарабы дагы, башка тарабы дагы акырын эмнени кылып коюп, мен эмес. Муну дегенди жакшы үйрөнүп алдык. Бул жакшы эмес, өзү негизи коом жоопкерчиликти сезиш керек. Ал ушундай болушу керек. Мен мына соңку мезгилдерде аябай баса белгилеп үч мисалды келтирип атам. Аны сиздер дагы билесиздер. Биринчиси — Франциядагы пенсия жашын көтөрүү. 2 жашка көтөрөм деди. Эмне болду? Бүтүндөй эл көтөрүлүп, 2 жашка каршы чыкты узартууга. Демек, эл өзүнүн укугу үчүн күрөштү да, туурабы? Израилде сот системасына өзгөртүү киргизем деди Нетаньяху. Жок, бүтүндөй шаарлардын баары соттон колуң тарт, сот көз карандысыз болуш керек деди. Эки колун көтөрдү дагы, мен премьер болуп турганда бул өзгөртүү кирбейт деди. Демек, эл күрөшүп, өзүнүн укугун өзү талашты. Үчүнчүсүн, Польшаны айттым. Польшага Украинанын арзан буудайын киргизебиз деп бийлик чечим кабыл алды. Бүтүн комбайн, тракторлору менен Варшаваны курчап туруп алып, биздин буудай өндүрүүчүлөр кайда барат, эмне үчүн биздин буудай арзандап кетет деп, бир күндүн ичинде Украинадан бир бүдүр буудай кирбейт деген чечимин кабыл алдырыпты. А биз жата беребиз го, эч кымырабай жата бергениң дагы эч нерсе эмес, экинчи тарабың жактоочу болуп чыгат. Мына ушул маселе ушунда турат. Эгерде биздин жарандар, биздин коом конституция боюнча, мыйзам боюнча жашайбыз десе, анда жалгыз Мадумаровдун күрөшө бергенине күчү жетпейт. Анан айтып атпайсыңарбы, биз күтүп туруп туралы, сиз жеңип калсаңыз, бизге да күн тийип калар дегендей болуп. Дагы бир суроо. Ташиев менен кайым айтыштыңыз, президентке дагы көп сөздөр айтылды. Ошол жактан кандайдыр бир ошондон кийин комментарийлер келдиби же? Эмне болгон комментарий? Көп андай сүйлөбө, көп эметпе деп, кандай? Кандай кысым көрсөтүү? Кандай отношения, какие у вас? Мага буйрук бере турган эч кандай, алар менен мамилем жок. Мага буйрук бере турган эки киши бар эле, экөө тең каза болуп калган: менин атам жана апам. Башка киши мага буйрук бере албайт. Андай бол, мындай бол, мындай жаша, тигиндей бол деп эч ким буйрук бере албайт. Мен өзүм, бул менин өмүрүм, менин көкүрөгүм эркин. Бирөөнүн жетелегинде, жетегинде жүрө албайм и жүргүм да келбейт. Андай жашоонун мага маңызы жок, баасы да жок, андай жашоонун кажети да жок андай жашоонун. Ошондуктан жанагы мындай болсо, андай болсо деп сөзгө чакырылды болду, андай нерселер мага таасир кылбайт. Жолугушуу болду беле президент? Жок, качан? Вообще негизи сиз менен президент? Айтпадыбы өзү, айтпадыбы? Эмнелер сүйлөшүлдү эле ал жакта? Ошондон сурап алгачы. Эме, ошону сурап кетейин да. Акылбек Түмөнбаев интервью берип атып айтканда, ошол жерден жакшынакай эле сүйлөшүп кетет дагы, кайра сындарын айта берет деп. Эми силер айткылачы, сын пикирди мен айтам, айтып келгенмин, айта берем. Сын пикир айтканда мен анын. Костюму туура эмес экен же ботинкеси кыйшык экен деген сын пикир айтпайм. Мен сын пикир айтсам, конституция боюнча, мыйзам боюнча айтам, кабыл алынган чечимдер боюнча айтам. Алардын сындаганы менин мүнөзүмдү сындайт. Айырмасы ушунда: мен мамлекеттик позициядан сын айтам, алар жеке менин мүнөзүмө асылып сындашат, жеке менин адамдык сапатыма асылышат. Мен алардын адамдык сапатына өзү менен өзү болсун, барчу жерге барганда жообун берет. Мен алардын кабыл алган чечимине сындайм. Ошол эле Садыр Жапаровдун өзүнө жана үй бүлөсүнө көрсөтүп аткан кордук болуп атканда, ошондо дагы мен пикиримди айтканмын ошондогу бийликтегилерге. Түшүнүп атасызбы? Садыр Жапаровду жек көрүп, ал менин күндөшүм эмес. Садыр Жапаровдун атасы каза болгондо, ошол мен барып топурак салып, ошол жерден катышып келген кишимин. Мени бирөө милдеттүү кыла алган эмес. Ошол жака барып көрүнүп калсаңыз, жакшы эмес болуп калат деп мени дагы эскерткен бийликтер болгон ошол жерде. Мага баары бир, менин каалоом ал, менин укугум ал. Мен эми байланып калган бир торпок же бир кой эмесмин да, кайда байлап, кайда жетелесе, ошол жака кете берген. Анан буга чейинки президенттерди да сындадыңыз дейсиз. Менин сыным туура болгон бекен? Ия. Мага суроо берип атасыз? Баарыңарга да. Менин сыным туура болгон бекен? Турмуш далилдедиби? Мезгил көрсөттүбү? Бир айырмачылыгы бар, бир айырмачылыгы: ошол Садырды, Садыр түрмөдөн чыгышы керек деп айтып койгон үчүн канча кишилер айткан: «Адахан Кимсанбаев, жөн эле жүрө бербейсизби, эми ал көпкө кетти, эми эмне кыласыз президенттерге каршы чыгып?» деген кишилер азыр ошол Садырды ороп жүрөт. Эмнеге президенттерди сындайсыз деп мени менен айтышып баатыр болгон кишилер азыр Садырды курчап жүрүшөт. Кимдер алар? Дагы суроо барбы? Как вы считаете, депутаты дадут добро на то, чтобы вас привлекли к уголовной ответственности? Үч жолу жооп бердим мен. Кээде жок, башынан бери отурат карындашым. Мен буят деп бир сөздү кайра кайра кайталай бергендечи, мына депутаттарга дагы ушуну айтып атпаймынбы: кайсы статьяда дейт, момунчанын статьяда десем, экинчиси келет, кайсы статьяда дейт, бул статьяда дейт. Ошондой болуп атпайбызбы? Эми айтып атпаймынбы, Жогорку Кеңештин бүгүнкү абалы былтыркы менен салыштырганда башкачараак. Кандай болушун бир Жараткан өзү билет. Вот мен кээде өзүмдөн өзүм коркуп да кетип баратам. Себеп, кээ бир жерлерге барып калганда кыргызча сүйлөсөм да, орусча сүйлөсөм да түшүнбөй калып атат да. Анан эле кайра кайра эле ушуларды берип атканда мен өзүм коркуп кетип баратам. Мүмкүн, мен башкача сүйлөп коюп атат окшоймун дегендей болуп калып атам да. Мен да туура түшүнгүлө. Ошондуктан кезинде сындайм мен. Аскар Акаевич кетти, Аскар Акаевичке эч кандай бир башка артынан бир моокумум канып тепкилебейм. Бакиев кетти, аркасынан моокум кандырбайм. Атамбаев кетти, Отунбаева кетти, кетти. Баары мени менен күрөшүп келишкен, кетишти, кетти. Мен унчукпайм. Эртең бүрсү күнү мүмкүн ушундай мезгил келип калат, мүмкүн ушундай мезгил келип калат. Ошол эле Жапаровдорду, ошол эле Ташиевтерди мүмкүн мен айтып калышым мүмкүн: «Ой, мыйзамсыз кордоп атасыңар, мыйзамсыз соттоп атасыңар, андай болбойт», — деп калышым мүмкүн. Мына парламенттик шайлоо болуп атканда Кара Кулжага барсам, Жээнбековдер аябай күчтүү аракеттерди жасап, менин сөзүмдү угузбай, ары музыканы коюп, ары концерт коюшуп, аялдарды аябай тойгозуп коюп, ырылдатып сүйлөтүп кеткенде мен айтпадым беле? Эртең бүрсү күнү мүмкүн болушу мүмкүн, мен Жээнбековди коргоп калам, ошондо монол жердегилердин эч кимиңер калбайсыңар деп. Ошондон туп туура 14 күндөн кийин ушул окуя болду, ушул окуя болду. Жээнбековди коргогон эч ким жок. Бүгүн кайсы жерде мыйзамсыз каралап аткан болсо, мен коргоп атам. Себеп, адамдын жүзү жарык болуш керек. Мен ушундай принцип менен жашайм: өз абийириңдин алдында, Жараткандын алдында таза бол, калгандар эмне десе, ошо десин. Ушундай. Мен айттым го, бүгүн колдорунан келеби, керек болсо күндү батыштан чыгарышып алсын, ошол. Мен бир суроом болду, мүмкүн болсо узатып алайын. Сиз азыр президент Жапаров менен жеке мамилеңиз жөнүндө айтып кеттиңиз. Меники да ушуга үндөш болгону. Сиз ушуга жооп берсеңиз туура болобу деп ойлоп атам. Саясатты түшүнгөн адамдардын айрымдары сиздин Жапаров менен мамилеңизди абдан тирешүүдө деп ойлошот. Анан өзгөчө Кемпир Абад маселесинде өзүнүн жетер жерине жетти деп эсептеп, анан өзгөндөгү жыйындан келатканда ушул президент менен сиздин ортосунда кандайдыр бир араздашуу болуп кеткен деп дагы айтып жүрүшөт. Ушул боюнча өзүңүздөн сурасам, анан ошол мамилелер бүгүнкү окуяларга негиз себеп болуп атат деп ойлойсузбу? Биздин араздашуубуз биринчи күндөн эле башталган. Биз Исхак Масалиев экөөбүз отурсак, экөө кирип келди да, момундай жол менен барабыз деди. Мен айттым: ал мыйзамсыз болот, ал конституцияга каршы келет, мындай жол менен барсаңар, конституция бузулат. Мына ошол мезгилден баштап эле биздин пикирибиз түп дал келбейт. Биринчи башталганда кыйшайып кеткен, ошол бойдон келатат. Булар биринчи отурганда кыйшык отурушкан. Жогорку Кеңештин ыйгарым укуктарын бир жылга созгондуктары дагы мыйзамсыз. Мына мен жакында Конституциялык сотко бердим. Мунун дагы бир себеби ушунда турат. Конституциялык сотко мен көрсөтмө бердим, аныктама бердим. Ушул жерде айтылып атат, чакырып, өзүнүн буйругу менен курултай өткөргөнү мыйзамсыз. Буюрса, Конституциялык сот адилеттүү деп, дагы бир Конституциялык сотто мен 100% чындык биз тарапта экендигин аныктаганга укугум жетет, тажрыйбам да жетет. Ал жерде так даана жазылган: Кыргыз Республикасында элдик курултай, элдик курултайдын иши, тартиби, чакырылышы конституциялык мыйзам менен аныкталат, чекит. А бизде конституциялык мыйзам жок, ушул кезге чейин жок, мыйзамсыз. Экинчиден, Кыргыз Республикасынын аймагында жөлөк пулдар, айлыктар эң төмөнкү керектелүүчү коржундан кем болбойт деп алар жазган, мен эмес. Муну дагы далилдейт элек, эгерде бизде Конституциялык сот болсо. Дагы бир жолу айтам, мыйзамдын ишке кирүү жөнүндөгү мыйзамды карап көрсөңүздөр, ошол жерде так даана жазылып турат. Ушул мыйзамдын ушул 44-беренесинин 3-бөлүгү 2023-жылдын 1-январынан баштап күчүнө кирет деп. Бүттү, анда башка сөз жок. Бирок айтып атпайбы, Конституциялык сотко кайрылыңыз деп. Конституциялык сот дагы кол бала болуп бүткөндө. Аны менден жакшы өзүңөр көрүп атасыңар да, сезип атасыңар да. Мына ушундай нерсени тезирээк чыгарып бергиле деди эле, чыгарып берди. Бул Конституциялык соттон деле үмүт жок. Анан биздин жеке мамилебиз, ал жеке мамиле. Мамлекеттик иш чараларда мамлекеттүүлүк жана мамлекеттин кызыкчылыгы жогору туруш керек. Мен бир мисал келтирем. Владимир Жириновский трибунадан туруп, каргыш дейсин силерге, каргыш болсун силерге, мен силерди ушунчалык даражада жек көрөм, жоголуп кеткиле, бүтүндөй баарыңар кетишиңер керек деген сөзүн уккансыңарбы? «Ненавижу я вас, будьте прокляты» деп. Уккансыңарбы ушул сөздү? А каза болду. Ошол каргыш айткан партиянын жетекчиси гүлүн көтөрүп барып, башында туруп, таазим этип, колун табытына тийгизип, башын ийип, өзүнүн ичинен кечирим сурагандай кылды. Байкадыңарбы ушуну? Путин ушундай кылды. Мына ол мамлекеттүүлүктүн улуулугу. Мамлекеттик ишмердин улуулугу. Биздегидей болуп бир сөз айтып койсоң, балдарыңа чейин, туугандарыңа чейин ызгылтыктап алдына салып алып кууп жөнөгөн бейбаштык, караңгылык, жапайылык бул соңку кездерде бизде гана болуп атат. Тилекке каршы. Ошондуктан адам мамлекеттик ой жүгүртүү кабилетине ээ болушу керек. Мамлекеттик деңгээлде ой жүгүртүшү керек. Анан Мадумаровдун оозун жаап койсок, Кыргызстанда бүтүндөй баардык ооз жабылат деп, кечээ мына айтылчу эмес сөз эле айтылып кетти өзү эле дегендей болуп, мына курултай жөнүндө дембедем мыйзамдарды кайра киргизип атпайбы. Анан ошентип кечээ бир кишинин оозунан чыгып кетиптир го. Жогорку Кеңеш жок болсо, курултай менен отуруп калабыз дегендей кылып. Мына ошого бараткан жолу. Бир кишинин үнү чыкпай калса эле, бир киши жок болуп калса эле, Жогорку Кеңеш бүт баары бир атанын балдарындай болуп калат деген бир үмүт да буларда. Дагы бүттүбү? А можно у меня еще вопрос, чуть-чуть выходящий за рамки пресс-конференции? связь, есть ли у вас какие-то отношения с ним? И третий, видите ли вы раскол во власти? Раскол, давайте начнем с последнего вопроса. Раскол во власти, об этом Садыр Джапаров сам говорил. Если вы помните, а я зря задаю такой вопрос, конечно, вы помните, вы не будете говорить, что вы помните. Я вообще в целом обществу говорю. Когда говорил, мы знаем, оплачивает большие деньги, чтобы шельмовать Акыла Джапарова, убрать его и занять его место. Если знаешь, почему молчишь? Почему не называешь? Это раскол внутри их, большой раскол. Не называется. А тогда зачем заявляешь? Второе. Второй человек, как вы говорите, именуете его, заявил, что у троих депутатов диплом недействительный. Где? Кто? Почему замолчали? Или соврали очередной раз? Или те пошли и сделали то, что надо делать? Кроме бүтүн Кыргызстана, Оразаева Нарматовой никто не пострадал. А тогда зачем заявлял? И более того, было заявлено, что еще у двух министров диплом фальшивый. Кто они? Или до сих пор работают с фальшивыми документами, фальшивым дипломом? Второй вопрос у вас. Что было? Относительно. Первый был про позицию в отношении реабилитации. Реабилитировать. Один человек не имеет права. Реабилитирует народ, и после народа реабилитирует история. Когда был реабилитирован Исхак Раззаков? Это дело было времени. От этого Раззакову стало хуже? Нет, стало лучше. А реабилитация Акаева, Бакиева и других, я еще раз говорю, это не по воле одного человека должно быть, а в соответствии с Конституцией, в соответствии с законами, а не по прихоти одного человека. Я еще раз говорю, годами, десятилетиями есть личности среди кыргызов, которые не реабилитированы перед народом. Не реабилитированы. Сколько бы власть ни восхваляла, все равно не реабилитированы. Поэтому это очень сложный вопрос. Третий вопрос. Относительно отношений с Атамбаевым. С Атамбаевым, как он стал президентом, у меня никакого отношения не было. После того, как его незаконно, неконституционным путем начали шельмовать и хотели его наказывать, лишая его неприкосновенности и экс-президентский мандат, статус, я тогда выступал, говорил, это незаконно, это несправедливо. Ибо эта норма будет работать, начиная с Жээнбекова. Они хотели вот задним числом принять те поправки, которые они приняли, и на этом наказать Атамбаева. Это было незаконно. Я и тогда говорил, и сейчас говорю. У меня никакой связи нету с ним. Так. И тогда можете высказать свою позицию относительно целостности и территориальности нашей страны? Вы знаете, в процессе глобализации мир меняется каждым часом. Все другие государства работают над этим, ищут какие-то пути. К сожалению, для кыргызских политиков самый главный вопрос, чей же ставленник станет акимом того или иного района? Вот самый глобальный вопрос для кыргызской власти. Или кого очередной раз надо поймать? Да? 3, 4, 5 я пошел искать. Если кто не спрятался, я не виноват. К сожалению, у нас в глобальном масштабе мыслящих, думающих людей в государственных структурах власти не остались. Не остались. Настолько обмельчались, настолько деградировались, настолько упали. Вы же сами свидетели, порой мне становится стыдно, элементарные вопросы задаешь членам правительства, а ответы не получишь. До вечера сиди не получишь. Вы же свидетели, вы же это видите. в отличие от народа нашего. Поэтому, уважаемые коллеги, я надеюсь на ваше понимание. И не только политики должны говорить об этом. В первую очередь вы должны заниматься просветительством. Если вы не будете заниматься просветительством, так называемые бот-фермой, они занимают вашу нишу. Мы благополучно хороним такую великолепную профессию, как журналист. К сожалению, да. Вот смотрите, когда дается интервью или узнать позицию какого-то государства, обязательно делается ссылка на какую-то газету или на какого-то журнала. А у нас в Кыргызстане есть такой журнал или газета? Нет уже. Почему? Почему мы не можем делать ссылку? Вот в этом и трагедия. Потому что мы занимаемся исключительно мелкими, такими неприятными, достаточно, скажем, противными делами, маленькими делишками. К сожалению, так. Наш уровень падает, страшным образом падает. И я боюсь, что через короткое время мы можем стать неконкурентоспособным народом по отношению даже перед нашими соседями. Потому что мелкота, мелкота, еще раз мелкота. Болду, бүттү. Ийгилик болсун, аманчылык болсун. Рахмат.